Бүгүн мен Люкс қаласында жайгашкан 26-шы микрорайондо Дүйнө Атлы Тойканасы бүгүндөн баштап бизге түшпөктө. Айыздар кере бересиңер, көптөгөн жеңилдиктер бар. Хам да бизде 150 орунга арналган тойланышты өткөрсөңүз болот. Хам да онун ичинде 40 адам, 1 адам, 100 адам банкеттерден сам өткөрүп бере беремиз. Хам да бизде көптөгөн жеңилдиктер бар. Онун арасында айтып өтөтүн болсок, ар айда бир марте калыс кызметибиз бар, тойланышты өткөрүп беремиз сизге. Хам да тоюңузга көптөгөн жеңилдиктерибиз бар. Света музыка, холодный фонтан, тамада, камера, а мы за там чине таблады, келебезин болады. Хам да тойканабыз көрөмүндөн видео акырында көрүп бара бересиздер. Яктык келе номер менен байланышам десеңиз, астына номер тастап кетем, соган байланыша бересиздер. Товарищам, рахмет айтам.